Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах, амма бад. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир туугандар. Лейлек Сүлүктү молдолору долбоорунун алкагында биз Сүлүктү шаарына келдик. Сүлүктү шаарында бизде ошол Шуруп, азыр эми Бакыбек айылы болуп калды. Ошо Бакыбек айылында Молло Навинин ошол балдар үйүнө келдик. Бул жерде азыр отурган үйүбүз Молло Навинин баласы Райымбек ажынын үйүндө отурабыз. Азыр эми бизге негизги Молло Нави жөнүндө сүйлөп бере турган бул Абдухап ажы, бул ошол бир тууганынын баласы болот. Ошондо абасы жөнүндө сүйлөп берет да, кудай кааласа. Анда биз сөздү көп узатпай эле Абдухап ажынын өзүнө бере берели. Салам алейкум ва рахматуллах. Алейкум ассалам ва рахматуллах. Домла, кандай, жакшысызбы? Жакшы, Аллага шүгүр. Эми сиз имам катары биринчи өзүңүздү тааныштырсаңыз, ушул Бакыбек айылынын имамы Абдухап ажы. Өзүңүздү тааныштырып, каерден илим алгансыз, кимден сабак алгансыз? Эми баары болду болбоду. Бизде дамлалар баардыгы өзүнүн жакынынан баштаган да. Ошо дамланын өзүнөн сабак алсаңыз керек. Ошолордо бир чекеден айтып берсеңиз. Анан дамла кайсы жылы туулган, ошо баягы ичкилик кесектердин кайсы уруусунан болот, кимден сабак алган, анан кимдерге сабак алган. Себеби сайыз таркаганда баардык дамлалар сабак берген да. Ушу шаар боюнча ар бир айылда жок дегенде 40-50дөн балдар сабак окуган. Окуган. Бисмилла, баштай бериңиз. Бисмилlah, alhamdulillah, salatu vassalamu ala rasulillah. Nahmaduhu nusolli ala rasulикал карим. Мен Назаров Абдувахаб Хажи, Жалил ажынын баласы болом. Молла Навинин укасы Жалил ажы. Мына Райымбек ажы отурат, экөөбүз эки бир тууган балдары. Атамдын абасы болот эди Молла Нави. Молла Нави 1931 жылы туулган. Ушул Бакыбек айылында туулган. Шахтада иштеген. Ошол дин жагынан илим алганы, энди биздин угушубуз боюнча, бул шахтада Молло Ганы деген кызыл аяк киши бар эле. Ошол кайерден бул? Кызыл аяк болсо Ленинден. Ленинден болот. Ленинден, ооба. Так, Ленинден да. 18 жашаган. 18де жашаган, 18 шахта. 18 шахтада. Ошол кишиден алган, анан Айбекеден, Молло Мардамиледен алган. Молла Имар. Молло Имар, а. Молло Имар. Машалла, ошол азыр башынан баштап келатасың, Молла Имардамлардын аты көп аталып атат да, шакирттерди көп чыгарган экен. Ошол. Ошол кишинен, основной ошол кишинен алган сабак. Ошондо барып келип сабак алганбы же кандай, же жатып сабак алганбы? Барып жатып ам келген. Жатып 5-6 күн алып, дагы келип, дагы шахтада иштеп, ошондой убакыт тапканда эле барып ала берген да. Барганда кандай, автобус менен барап эле же атчан, эшекчен барап эле? Автобус барат эле. Автобус менен. Автобус менен барат эле. Ошондо бул кайсы жылдар болуп калат? 70-жылдын аягы. 70тин аягы. 70 жылдар. Демек, баягы СССР күчөп турган убакта сабак алган экен да. Субханалла, ошол убакта дагы токтогон эмес экен да. Баягы динге болгон адамдардын баягы кызыгуусу ушунчалык да. Элестетип көрүңүздөр, кээ бир дамлалар автобус каттабаган жерге ошо дөңдү ашып бара турган болсо, жөө барып, эшек атчан барган болсо, азыр эми кудайга шүгүр, бул алысыраак да. Канча километр болот бул жерден? Канча? 50 километр жакын, автобус менен барып сабак алган экен. Дагы кимдерден сабак алган дамла? Дагы Бешкентте. Бешкентте бир, эми ол биздин эсибизде жок, бир өзбек кишиден алган сабак. Бешкентке. Бешкентте, Бешкент айылында. Эми Бешкентти билесиздер да, жанакы эмеден, Кулундудан нары барып туруп, сайга түшүп туруп, нары аркага өрлөгөндө, ошол жерде сайдагы айыл, Бешкент. Анан өзүбүздүн айылда кийин шагирттери көп эле, сабак берген бир 40 тай бар да, сабак 40 тай. Ушу айылыбызга сабак айылда берген, бекинип бул сабак кайсы жылдары берген. Сабак берген ошону? 70-жылдан. 70тен өйдө ошо. Демек, өзү сабак алып туруп, кайра бияктан сабак бере берген. Берип жүргөн, ооба. Ошол дамладан сабак алгандардын аты кимдер бул айылда? Бул айылда Молла Абилла алган, Молла Жапар алган. Молла Жапар дамла? Молла Жапар алган, а. Нави дамланан сабак алган. Ооба, а. Машалла. Молла Абилла, Молла Жапар, Молла Тажыбай, дагы кимдер, Молла Орозбай деген, ол өтүп кетти. Кадырлар, Молла Кадырлар. Матбурат Ашаталар. Матбурат Ашат, Эргеш аба, Аба, көп. Абдилла аба, Капар аба, Капар, Эркебай аба. Эркебай, баардыгы сабак берген. Кыскасы, бул айылда жанакы алипени, муалимсани бүтпөгөн адам жок окшойт Ошондой да. экен, Баардыгыга таалим берген. Мына 85-жылдары эле мына биз пожарында иштеп жүрдүк. Баардык моллолор ошол жерде иштейт эле. Молло Бегали, Молло Ганы, Жемуратов, Жемуратов. Молло Шапаз, дагы кимдер, Молло Кудайкул, Молло Артык, биздин устаздар баары. Баягы саат 6га чейин өкмөттүн ишini эме кылат элек, баягы начальниктер баары кеткенден кийин анан жаап эле сабак отурат элек да. Ишканада эле. Ишканада. Молло деген ушу менин атам мени молло болсун деп, ошо пожарныйга ишке киргизген. А, демек, молдолор иштеген жерге сен дагы кир, сабак алып туруп, молдо бол деп. Себеби Аллага шүгүр, атам. үйдө сабак ала албайт. Ушунчалык, ошол убакта эми кыйын эле да баягы сабак алыш. Бизде моллолукка медресеге жөнөтсө, сизди моллолукка пожарныйга киргизген экен да. Ошондой. Түнү күнү отурат да алар. Пожарный. Түнү күнү отурат дагы. 24 саат иштейт да. 24 саат, Да, анан булар баягы күндүзү жетекчилер кеткенден кийин булар анан кийин түнкүсүнөн окуйт эми. Ошондой. Машалла. Алла ыраазы болсун. Пожарный. Сиздин биринчи устазыңыз ким ошондо? Мен Моллаганы. Моллага. Жеймуратов, анан Молла Артык, Молла Бегали, баардыгыбыз бирдей ошол жерде бизге сабак берип жүргөн ошолор. Машалла. Бет анда эме Моллана Дамыланын китептери бар экен. Мен ошол китептерди алып келиңизчи, бир көрөйүк дедик. Бул жерде мына бүт китептер. Машалла, бул ыр китептер экен. Бул хикмат китеби экен, а, хикмат. Көп китептерин да мен моллорго бердим, өзүмө убакыт жок эле, окуй албай байланыштуу моллорго таркатып койгом да. Өзү негизи молло китептин душманы деп коет да. Өзү окулбагандан кийин ошол окуй турган бирөөгө берген жакшы, сообу тие берет да дамланын өзүгө. Бул хикмат экен. Китептин акысын берип туруш керек да. А, китептин акысы окуш керек да. А, бул Малим Сани китеби экен, а? 1917-жылкы дейт. Субханалла. Ошо бул жака кошо тигип коюптур. 1917-жылкы китеп экен. Алифба араби дейт. Ушбу алифба ибтидаи мактуба. Эми ал убакта бүт эле баардыгы кыргыз, өзбек, казак, түркмөн, татар, баардыгы ошо бир тилде окуган да, түркий деп койгон. Туура. Бул ошол Малим Сани китеби экен. Бул эме ксерокопиясы окшойт өзү негизи, а? Бул чоң китепке эметкен экен да, баягы жыртылып калбасын деп. Өзүнүн станоктору бар тигип. Тигет. Бул китеп кайсы китеп экен? Бул Мухаммадия. Ого. Мухаммадия дейт бул. Бул кайсы жылкы экен? Жылы жазылбаптыр, а? Ал Мулаккаб, Ал Маруф. Кыскасы, бул ошол пайгамбарыбыздын өмүр баяны жөнүндө китептер экен да. Ай Камал. Машалла. Бул эмелер го. Хазрат Расул саллаллаху алейхи вассалам. Сижада. А, бул эме? Словардан кошо кетиптир да бул жерде, машалла. Бул китеп, бул өзүнчө болсо, бул жерде жылы жазылыш керек эле да. Кала Аллаху Таала азза ва жалла деп. Бул жерде аяттар кетиптир. Бахалахар. Бул жерде бул китеп ошол эме мадахыраттан кошо кеткен окшойт. Сижада, жайнамаз, ибрикин кумган, миштин тарак. Ара арада эмени кошо кетиптир. Словарбы? Словар кошо кетиптир. Машалла. Мына бул жерде ортодо дагы кошулуптур. Жаннату Адн, жаннат жөнүндө экен. Машалла. Адн, баягы биздеги Аднан деген аттар ошол жаннаттын аты да. Аднан деп. Жаннату Адн деп ошонун аты. Бул эме деп жазыптыр. Бул китеп Шейх Мухаммад ибн Катиб Байтфимсан 1853 дейт. Саласа ва хамсин ва самания миа. Бул эме окшойт. 853-жыл дептир. Бул эме хижри жыл менен банда. Бул копиясы окшойт анда. Ошол жылкы китептин копиясы. Машаллах дейт. Михраб дурар. Матбааху, матбаату мирас. Бул хикаялар экен, а? Хикаялар жөнүндө китеп экен бүт. Тамсил, хикаялар. Башка китептери бүт. Кыскасы, Китептерден да Китеп дамлалар алып кеткен окшойт, Алып а? кеткен, алып кеткен, а. Берип жүргөн мен өзүм Бул жерде молла бир көбүн алган мына молла. Онда бул баягы бүт жана фикхи китептерди алып туруп, мындай хикая китептер таштап кетиптир да сиздерге. Тафсир эмелер кеткен окшойт. Бар, бул дагы Китеп аябай көп эди. Бул дагы ошол эме экен, түркий экен китептер. Түркү китептери. Түркий. Жибраил алейхиссалам келип айтты, айттылар. Ким эй Якуб, бул эме ошол пайгамбарлар кысасыл анбия экен. Пайгамбарлар өмүр баяны, бирок түркий экен да. Бул тапканын окуй берген. Жок, бул китептер бүт маалымат да пайгамбарлар жөнүндө. Китеп табыш кыйын болгон да ал убакта. Бирок китеби көп эле эмелер алып кетти да моллалар. Башка устаздар, а? Бул типография Гулам Хасан Арифжан, Ташкент. Ниет жөнүндө экен бул жерде. Анан- Түркий ниет, фарсча ниет мындай болот, түркий ниет кандай, мындай ниет болот. Фикхи китептер экен бул, машалла. Бул физика 6 класстар үчүн дейт. Сырты. Сыртын эми Бүт китептер ушундай өзү жука болгон да мурда. Азыркыдай переплет болгон эмес. Мен да китептерим көбүнчө ушундай эски китептер алып, ошо менен жамайт элек да, баягы тигип, чачылып кетпесин деп. Станок бар, станогуну эме коюп тешип. Дамлаларбы? Хазрат Идрис алейхиссалам, бул дагы ошо кысасыл анбия экен. Пайгамбарлар өмүр баяны. Бул жерде ошол бул тумар китеби окшойт бул. Бул жерде жанакы номерлер жазылган, ошол номерлер эмне десе, көбүнчө ошол жанакы сүрөнүн номери, аяттын номерин жазып коюш экен да. Жанакы клеткаларгачы мен бир сурадым да, бир ошо тумарда көбүнчө ошону көрөбүз. Ал кандай десем, ошондой номерлер жазат экен. Мизан дейт, бул ошол бир эмелер. Амали тахкик, амали тахсин. Мизан бул өзүнчө бир эсеп кысап экен булчу. Бүт ошо номерлер менен. Шамали бул түндүк жак дейт, мизан. Бул ошол жанакы бир эсеп кысап окшойт. Ай эсеби эмне? Машалла. Бул эми основной баягы эме тарых китептерди силерге калтырыптыр да. Устаздар. Устаздар алып кеткен. Эме китептерди алып кеткен окшойт. Бул мухтасар окшойт. Вал жунун вал кахкаха балиг фи салатил мутлака. Карасаңдар, ошол китептин ошо жок барактарын мына колдо жазып чыккан да. Кайсы китеп ошо барак түшүп калган болсо, окшоштуруп кагаздарды килейлеп колдо жазып чыккан. Эми бул китеп ушунчалык таңкыс болгон да. Азыр эми китепти мындай жазбайт эч ким, сатып алат. Ал убакта ошо китептер жок, мына бүт колдо жазып чыккан. Мен да ошол бир китепти, мухтасар китепти ошо 90-жылдары оңдотом деп, жанакы Байкул деген киши бар эле товарныйда. Байкул ажы. Байкул ажы китеп сатат эле, заказ берсек алып келип берет эле. Ошо оңдоткону берсем, төрт барагы жок экен, ошол аалым киши болгон экен да. Ошону колдо жазып толуктап берген да. Карасаңыз, мисалы, мынуну ошо клетка барак менен коюптур дагы, эки барак бош, бул жагын жазган бисмилла деп, машаллах. Анан 1978-жылы экен бул. 78-жылы ремонт болуптур да. А бул китеп өзү 1357-жылкы дейт. Бул хижри жыл эсеби менен. Машаллах. Бул кайсы китеп болду экен? Бул баракалуу китептер да булар. Ошол, урматтуу туугандар, биз ошол азыр ошо Бакыбек айылда Молла Наби жөнүндө кыскача маалымат болду. Эми ошол союз кезинде кысымчылык убактында окуп, элге динди жайылткан биздин устаздарыбыз да. Алла насип кылса, ошол өзүнүн кылган эмгектеринин бир кандай десем, жыргалчылыгын ошо жаткан жерде кабырында көрүп жатса керек. Иншалла, биз атын атап мына китептерин көрүп отурабыз. Баягы бизде карыялар айтканда, жаткан жерде көрдө дагы бир оодарылып алса керек, иншалла. Кудай насип кылса. Алла разы болсун. Кудай мейирсин. Анда Баха эже, бер дуа кылыңыз. Алла разы болсун. Бер дуа кылыңыз. Макул, макул. Амин. Бисмилля, алхамдулилля, салату вассаламу ала расулилля. Раббана тақаббал минна иннака антас самиул алим ва туб алайна мавлана иннака антат таввабур рахим. Мына эл кызматында жүрөсүздөр. Аллах Таала сиздерден ыраазы болсун. Амин. Аллах Таала сиздерге, үй бүлөңүздөргө Аллах Таала тынчтык, аманчылык берсин. Амин. Бакубат ыйман берсин. Амин. Мол рызкы берсин. Амин. Кесми карыңызга, өмүр жаныңызга Аллах Таала барака берип, Амин. Алланын алдыда, элдин алдыда дайыма жүзүңүз жарык болуп, жакшылыктын үстүндө жүрө бериң. Амин. Дайыма үй бүлөңүздөрдө Аллах Тааланын жакшылыктары боло берсин. Амин. Аллах Таала эки дүйнө бактылуулук берсин сизге. Амин. Алла ыраазы болсун сизден, Алла.